Бул оюнчуга убагында Германиянын ири клубтары, ал эле эмес Бавария клубу да кызыккан, бирок ошого карабастан Германиянын Ортозар командасында карьерасын улаткан Виктор Майер тууралуу чыгарылышка көңүлүбүздү бурабыз. Дүйнө жүзүнүн аттын кашкасындай таанымал Реал Мадрид клубунун тирүүлеген асы Тони Кросс менен бир командада ойнойт Виктор Майердин кантип Кыргызстан курамасы үчүн ойноп калганы көпчүлүккө суроо туудурган. Кыргызстан легендарлуу курамынын оюнчусу Виктор Майер 1990-жылы 16 майда Ысык-Ата районуна караштуу Люксембург айылында жарык дүйнөгө келип, оңой кезинде ата-энеси менен Германияга журт которуп кетишкен. Үй бүлөсү менен Осенбург шаарына отурукташат. 5 жашынан тарта таэквондо менен машыккан жана 11 жашка келгенде алгачкы ирет Осенбург клубуна кошулат. 15 жашка чейинкилер арасында курамда бир жыл ойн өткөргөн соң 17 жашка чейинкилер менен ойн көрсөтө баштайт. Өзүнө Германиянын ири клубтарын гана эмес Баварияны да көңүлүн өзүнө бурган Виктордун телефону чалуудан бошобойт. Акыры Гамбург РСФ командасына ойнонууну туура көрөт. Викторго мектеп интернатынан орун беришет. Ошол эле учурда Виктор офис жумушчусу болуп иштей баштайт. Жаш кезинен футболго өтө кызыккан жана бала кезинен немис клубтарында ошондой эле Германия өспүрүмдөр курамасында ойн көрсөткөн. 17 жашка чейинкилер арасында өткөн Европа чемпионатында Греция менен болгон беттеште Германия курамасы үчүн ойнонун аягына 4 мүнөт калганда чыгып, бир ойн өткөргөн. 2015-жылы Кыргыз футбол федерациясынын президенти Семетей Султанов германиялык спорт журналисти Мирон Гойхман менен биргеликте Виктор Майер жана Виталий Люкска Кыргызстан үчүн ойн көрсөтүүсү тууралуу суроо менен кайрылышат. Ал учурда Виктор Германиянын Меппен клубунда ойноп жүргөн. 2016-2017 сезондо Голландиянын 1-ci дивизиондо ойн көрсөткөн Эмен клубуна өтөт. Анан соң Вигенбургто жолун улайт. Виктор Майердин кыргыз курамасы үчүн дебюту 2015-жылы 11-ci июнда Бангладеш менен конокто өткөн оюнда болгон. 2019-жылы кыргыз футболу эң ийгиликтүү ошол эле учурда Виктор үчүн оор жылдардан болду. Кыргыз курамасы 1-ci ирет Азия Кубогуна катышмак. Майер үчүн бул окуя карьерасынын тууч окуусу болгон. 10 айлык тыныгуудан кийин ал жаратынан айыгып машыгууга келет, бирок учууга бир күн калганда жараты козголуп, үйүнө кетүүсүнө туура келген. Алдыда көп оюндар бар, бирок менин эң чоң каялым Кыргызстан менен дүйнө чемпионатында ойноо деген Виктор Майер. Өзүнүн негизинен чабуулдо оюн көрсөткөнүнө карабастан, машыктыруучу айткан позицияларда оюн жүргүзө билген Виктор Майер курама команда үчүн өткөргөн беттештеринин жарымын оң коргоочу катары өткөрсө, калганы оң жарым коргоочу жана вингер болуп ойногону бар. Жалпысынан курама үчүн 23 беттеш өткөрүп, 4 гол жана 5 голдук пас берүүгө жетишкен. Германиялык журналист Мирон Гойфман айтканына караганда, Виктор Майер банк кызматкери жана кээ бир оюндарга жумуш графиги туура келбей калса келүүгө мүмкүнчүлүгү болбой калаарын айткан. Жана таанымал турларына келип гол киргизгенин, окуу жыйындарын өз чөнтөгүндөгү акчага келип жатканын жана курамага баруу үчүн ал акча таппастан эле акча коротуп жатканын айткан. Виктор Майер курамынын жокери. Маанилүү оюндарда ошол эле Индия, Австралия, Мьянма, Сингапур менен болгон беттештерде өзүн жоготпостон курамынын жеңилүүдөн сактап керектүү оюнчу экенин көрсөтө билет. Мисалга 2022-жылдын 9-ci июнунда Сингапур менен болгон беттеште оюн талаасына алмашуудан чыгып пенальти иштеп таап, андан соң эсеп санын 2-1 өзгөрткөндө эсибизде. Анан кийинки Мьянма менен болгон беттеште 2 гол киргизип, Германияга жумушуна учуп кеткен. Жеке жашоосу. 2023-жылы 10-сентябрда жубайы Марен менен баш коюшкан. Азыркы учурда Виктор машыктыруучу болуп иш алып барып келет. Бир канча жыл мурун УЕФАнын B-класстагы машыктыруучу лицензиясын алган. 2015-жылдан бери кыргыз курамасы үчүн сыймыктануу менен ойноп жаткан жана машыктыруучу айткан позициялар оюнга атпастан, мейли коргонууда болсун, мейли чабуулда өзүн жакшы жактан көрсөтүп, курамынын легендасы аталган Виктор Майер качандыр бир курамага чакыруу алып, карьерасындагы акыркы беттешин кооз өткөрөт деп ишенебиз.